Күнүнө мисалы калса, адамга 99 проблема келип туруш керек. Эгерде проблема келбей калса, анда сен жөн эле жашап жүрөсүң. Жөн эч качан. Эгерде кимде ким бир проблемасы болбосо, бир күндө бир жолу такыр болбосо чалынып жыгылып кетпесең же болбосо ботинкаң айрылып кетпесе, анда сен, субханалла, коркунучтуу жашоо жашап атасың. Анда кээ бирлер айтышы мүмкүн да мындай: мен эмне үчүн проблема баштадым? Ал жакшылык да өзү проблема экенин унутпаш керек. Жалаң эле жакшылык болуп аткан болсо, демек, бул дагы сен үчүн проблема. Анткени ошол жакшылыктын дагы кээ бир кемчилиги болот. Бир эркек бир сонун бир эмнеге туш болду, бир аялга туш болду. Бир аял болсо сонун бир эркекке туш болду. Карасаң, баары идеальный болгондой болуп атат. Бирок эмне экен, бир нече убакыттан кийин карасаң, баласы жок болуп калды. Идеальный экөө туш болду. 6 жыл сүйлөшкөн болчу, 20 канча деген гүлдөр кеткен болчу, канча подарка болду. Кайнатасы премьер министр, кайненеси вообще башка укмуш, бүт.